Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн биз жилой комплекс Римскийдебиз. МКАДтан 1 километр аралыкта жайгашкан. Артыбызда келаткан эки клиентибизге азыр бронь кылып чыгып кетип атабыз. Эки квартира, эки комнатный квартирадан экөөнү бронь кылдык эки клиентке. Бирөөсү 65 квадрат, бирөөсү 60 квадрат. Баасы 9 400 000, бирөөсүнүкү 10 200 000. Ежемесячный платеждор 56 000, 60 000ден болду. Полностью без первоначального взноса. Ключи сделкадан кийин бир айдан кийин тиет, майга чейин уже ключи тиет. То есть семейный ипотекага сразу ключи тийген, 6% менен, полностью без первоначального взноса. Скидкалар реально 43% болуптур. То есть биз азыр 12 558 000дик үйдү 9 400 000гө алдык да. Без первоначальный взнос үй алам, анан ушул жылы тийген, срочный дегендерге 100% азыр кайрылып алсаңыздар болот.